Жазында колдоно турган жемиштердин эң пайдалуусу – анар. Жазында организмге пайда алып келе турган азыктардын бири – анар. Анын курамынын 60%ы ширеден, 25%ы кабыктан жана 15%ы анар уругунан турат. Анар 15 пайдалуу амин кычкылдар бар жана көптөгөн витаминдер менен микроэлементтерге бай. Анын курамындагы С витамини иммунитетти чыңдап, тамырлардын серпилгичтигин жакшыртат. Б витамини клеткалардагы метаболизмди күчөтүп, нерв системасын калыпка салат, тамак сиңирүү системасына оң таасирин берет. Калий жүрөктүн, мээнин иштөөсүн жакшыртат, анарда эң көп калий бар. Кальций тиштердин, сөөктөрдүн, булчуңдардын абалын жакшыртат. Бир чыны гранатта 144 калория бар. Анар менен азыктаныңыз жана ден соолугуңузду чыңдаңыз.